Бул бар выставкабы же сатып атасыңарбы муну? Я сатылып атабы? Бул колдон жасалмады баары? Бул каяктын эмелери, каякта жасаса? Бул винсовхоздо бир тиге турган бирдемке барбы же үйдө отуруп эле тигесиң? Үйдө эле отуруп. Машалла, мындай ушундай эмелер бар экен да. Тиги кыргыздын эмеси менен отуруп, мондай мунун баарын кол менен жасап, кол менен тигет экен да. Карагыла, мындай мындайды азыр мунун баары калып баратат, бирок көп адам дагы эле жасап тиккендер бар экен да мунучу. Ошондо могу шыр эменичи, килем деп коебу, шырдак деп коебу, эме килем, түштүрдүк. Ушуңар канча убакытта ушуну жасадыңар? 2 ай жасайсың. Машалла, 2 айда элеби? Өзүңүз жалгыз элеби? Машалла, жакшы экен. Мына бул жакта эжекебиз отурат, ушул киши жасайт экен. Буюрса, мына бирдемке ушундай бир чет мамлекетке алып кетебиз, бирдемке кылабыз десе, ушул жерден келип, ушул эжени таап туруп, ушундан ушундай нерселерден алсаңар болот. Ар бир үйгө алып койсо деле бул жакшы нерселер экен. Ошондо канча сом болуп атат могу шыр эме? 15 000. 15 000. А мындай кичи эмелерчи? Алар 1000 сом. Бул куларчы сыяктуу болуп калып атат же эмнеси бул? Балыш деп коет, балыш. Балыш. Биз билбеген сөздөр да көп экен. Биз тиги Такта салып, анын ичиге баштарга коюп жаткан элген. Андай жок го. Ооба да, азыр көп нерселер жок. Жастык дейт экен. Жастык деп коебу. Ошону билбейт экенбиз да, карабайсыздарбы. Мындай өнөр менен канча көп болду алек болуп аткан? Мындай көптөн бери жасайсызбы муну? 2001-жылдан. Ошо. Муну каяктан үйрөндүңүздөр муну? Ушу энелерибиз жасап, энелерибизден. Машалла. А бул деген ошондо толук баары баягы кол ийне жип менен мындай эле тигиле турган нерсеби же машинка бирдеңке болуп? Колдо эле жасай. Колго эле. Бул жөнөкөй эле ак материалдарга ошентип тигесиз. Машалла. А муну биринчи эмне, сүрөтүн тартып аласыңарбы буну жасаардын алдында? Биринчи сүрөтүн тартып алып, андан кийин эметесиздер да. Өзүңүздүн эмне жумушуңуз бар? Мындан башка дагы бир жумуштарыңыз барбы же? Мындай немелер согуп. Мондай адамбы? Жок, негизи эле иштебейсиз, үйдө эле? Үйдө эле. Балдар баягы пенсияда, небере, бабушкалар бар. Бул да эмеден, жиптен эмес го бул? Жиптен, ооба, жиптен эле өрмөктөй. Иншалла, абдан жакшы экен, абдан жакшы экен. Мынакей, мындай кол өнөрлөр, карагылачы кандай. Бул жок, бул 15 000 сом экен могу. Карагыла, бул мындан да, негизи эле мындан да кымбат тура турган нерсе түшүнгөндөргө, бирок 15 000 сом деп сатып атыптыр. Келип туруп, мынакей, ушундай адамдарды келип колдоп жүргүлө, колдоп коелу баарыбыз. Келип туруп, ушундай адамдарга жасап эметипчи.